Саламатсыздарбы! Менин атым Жолдошова Аделина Талайбековна. Мен 33 жаштамын. Мен Ысык Көл областынын Каракол шаарында жашайм. Менин үй бүлөмдө сегиз адамдан турабыз: атам, апам, күйөөм, үч уулум, бир кызым бар. Мен кол эмгек менен алектенем, бул менин хоббим. Азыркы учурда бизнес катары өнүгүп өссөм дейм. Мен сувенирлерди, диадемаларды, фетрден китептерди жана гүл светильниктерди жасайм. Гүл светильниктер жасаганым бул белек кылганга дагы абдан жакшы, солубайт жана кечинде жарыктык берет. Рахмат.